Ассалому алейкум, урматтуу Москабардын катталуучулары, амансыздарбы, туугандар? Күнгө 26 декабрь, Део Матиз сатууга коюлду, туугандар. Коробка моторуна жооп дейт, май жебейт дейт, туугандар. 08 объемдо, простой комплектацияда, дөңгөлөктөрү зимний. Мына, порогторун өзүңүздөр көрүңүздөрчү. Документациялары баары таза дейт, туугандар. Документтерине жооп дейт. Мына, чехол кийгизилиптир. Подлокотниги бар экен. Көрүп турганыңыздардай, туугандар, мынакей. Километри канча экен? Канча километр жүрүптүр? 159 800, кандай дейт? 159 873. Колонкалары дерзкий дейт. Печкалары жакшы дейт экен. Туугандар, бул лобойду трещина бар экен до конца. Көрүңүздөр бер. Баасын канча деп атасыңар? 130дун айланасы. Тоготор жери канча болот? Боло турган жери. Торг бар. Торг болот, а? Шашпай мини. Доставка кайдайт экен да как раз, а? Бу доставка. Э? Күлүштүрүнө жамап коюш керек экен, бир аз үнү бар экен. Ходовой частта иштери бар. Ходовой жагында бир аз иштери бар дейт. Туугандар, чалып сүйлөшөбүз. Матиз дегендер барбызбы? Жарнамалар боюнча кайрылыңыздар. Машина сатат элем. Наркы берки десеңиздер, тартып беребиз. Өдөгө номерин коюп койгом, туугандар. Матиздин ээсинин номери темада болот. Дагы бир жолу айтайын, 2010 жылы чыгарылган, 08 объем, простой комплектация, баасы 130 миң дейт. Чалыңыздар, сүйлөшүшүңүздөр. Аманда туруңуздар, туугандар. Көрүшкөнчө.